Кыргызстанда бүгүн 43 адам коронавирус жуктуруп алганы белгилүү болду. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев билдирди. Анын айтымында Бишкекте 22 кишиден чыгып, аларга Санкт-Петербург шаарына келген бир адам кошулду. Ош шаарында 5-өө, Чүйдө 1 адам, Ош облусунда 4-өө, Нарында 8, Баткенде 2 кишиден табылган. Ушту менен жалпы коронавирус жуктуруп алгандардын саны 1313 кишиге жетти. Улуттук онкология жана гематология борборунун балдар бөлүмүндө оорулуу бөбөктөрдөн аларды карап жаткан ата-энелерден жана медиктерден коронавирус аныкталды. Бул тууралуу оорукана жетекчиси Эрнист Тилеков маалымдады. Анын айтымында 20 май күнү кечинде ПЦР тесттин жыйынтыгы онкология бөлүмүндөгү 14 кишиде коронавирус бар экенин көрсөткөн. Анын ичинен 8 рак илдетинен дарыланып жаткан бөбөк, 3 аларды караган ата-энелери, 1 дарыгер, 2 медайым. Бүгүнкү күндө коронавирус менен кошо дарылай турган бөлүм түздүк. Ал жердеги дарыгерлердин баары казармалык режимде иштешет. Бөлүм карантинге жабылды. Анализдери терс чыккан оорулар үчүн өзүнчө обсервация даярдадык, деди Тилеков. Буга чейин онкология борборунан бир медицина кызматкеринен коронавирус табылганы айтылган. Учурда Талас облусу боюнча 95 киши обсервацияда жатат. Бул тууралуу өкмөттүн Талас облусунда өкүлү Марат Мураталиев билдирди. Анын айтымында буга чейин обсервациядан 603, үй карантинден 3000ден ашык адам чыгарылган. Мураталиев Орусиянын Соль Илецк шаарына келгендерди обсервацияга жаткыруудагы окуя боюнча комментарий берип, дарыгерлердин алгоритми аткарылганын билдирди. Ал жерде эч кимди уруп сабоо болгон жок. Түшүндүрүү иштеринен кийин баары эле обсервацияга жатышты. Ичинен 4-5 бир тууган көнбөй койгондо укук коргоо органдары менен алып кирдик. Ким болсо да ага ушундай талап коюлат. Анткени өзгөчө кырдаал режими күчүндө. Таласты таза кармап турган маалда белгиленген алгоритмден чыкпашыбыз керек. Негизги талапты баар аткарышы керек, деди Мураталиев. Ал эми облус боюнча 5000дей ПЦР тест, 15000ден ашык экспресс тест алынып, алардын баары таза чыккан. Таджикистанда өпкөнү сезгенген коронавируска чалдыккандар 2140 кишиге жетти. Саламаттык сактоо министрлиги 20 майда билдиргендей, акыркы бир сутка ичинде дагы 204 адамдан вирус табылды. 470 бейтап илдеттен айыгып чыкты. Баш аягы 3500ден ашуун кишинин абалына дарыгерлер көз салып жатат. Таджик бийлиги соңку 2 күндөн бери COVID-19 илдетинен эч ким кайтыш болбогонун, курмандыктардын жалпы саны 41 адам боюнча экенин билдирди. Бирок социалдык тармактарга жарыяланган расмий эмес тизмеде Таджикистанда 270 адам пневмониядан каза болгону белгиленген. Бириккен Араб Эмирлигиндеги Quant Lace Imaging Lab лабораториясы коронавирусту лазер менен өтө тез аныктай турган технология ойлоп тапты. Бул тууралуу РИА Новости жазды. Лазер вирусту канга жаң эле жуккан учурдан тарта аныктай алат. Кызыгы, жабдуу бир гана киши эмес, массалык түрдө текшере алары. Жыйынтыгы бир нече секундтун ичинде даяр болору айтылууда. Бирок лазер кантип иштери жазылган эмес. Адистин айтымында жаң ойлоп табылган каражат коронавирус менен күрөшүүдө адам баласына бир топ артыкчылыктарды бермекчи. Ош шаарында 2 күн ичинде 3 таксисти бычак менен коркутуп, акча талап кылды деп шектелген жараң кармалды. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын маалымат катчысы билдирди. Анын айтымында 18 май күнү болжол менен 13:30 чамасында Акбура милиция бөлүмүнө Ош шаарынын жашоочусу кайрылган. Ал калаадагы көчөлөрдүн биринде жүргүнчү ташып иштеп жүргөндө белгисиз жаран бычак менен коркутуп, оозго алгыс сөздөр менен сөгүп качып кеткендигин билдирген. Ошол эле күнү милиция кызматкерлери изисуу электе Ноокат районунун 22 жаштагы тургунун кармаган. Бул факты кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине бейбаштык беренеси менен катталган. Тергөө аракеттери жүрүп, шектүү суракка алынган соң кое берилген. Оренбург шаарынан учуп жатканда бир аялдын паспорту жасалма жана 2 Россиянын жараны болгону үчүн Кыргызстанга кое берилген жок. Бул тууралуу Кыргызстандын Россиядагы элчилигинин маалымат кызматы билдирди. Оренбургтан чыгарда бир аял жасалма паспорту менен кармалып, ага карата кылмыш иши козголду. Ошондой эле Россиянын жараны болгону үчүн 2 адамды чегерадан өткөргөн жок. Учкандардын тизмесин жарыялагыла дегендер болууда, бирок элчилик мыйзам боюнчаларды уруксаты жок аткара албайт деп айтылат маалыматта. Россия Федерациясынын Оренбург шаарынан Бишкекке 164 кыргыз жараны учуп келди. Бул тууралуу тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык, Манас эл аралык аэропортунда 20 майда тез жет авиакомпаниясынын Оренбург-Бишкек чартердик каттамын тосуп алышты.
164 мекендешибиз өлкөгө кайтарылды. Кыргызстанга келген бардык жарандар обсервацияга жайгаштырылат. Бул рейс Кыргызстан менен Россиянын тышкы саясий мекемелеринин макулдашуусунун негизинде ишке ашырылды деп айтылат маалыматта. Мекенине кайтып келгендердин арасында 2 бала, 82 аял, анын ичинен 33 кош бойлу, улгайган курактагы же ден соолугу начар болгон 80 эркек бар. Өлкөнүн түндүк түштүгүн бириктирген альтернативдүү жолунун айрым участкаларында курулуш иштери уланууда. Жолду куруп жаткан кытайлык China Road компаниясынын 500 жумушчусу Кыргызстанга келе албай жатат. Бул тууралуу транспорт жана жол министри Жанат Бейшенов 20-майдагы парламент жыйынында маалымдады. Анын айтымында ал жумушчулар тоннель жана көпүрлөрдө курулуштарда иштемек. Кытайлык жумушчулар жылдын башында өз өлкөсүнө кетишкен. Кыргыз-Кытай чек арасы жыл башынан бери жабык турат. Кийин учак каттамдары дагы токтотулган. Ош аймагындагы чек ара бекетинин жүк ташуучу гана автоуналарга уруксат берилген. Акыйкатчы Токон Мамытов баш болгон омбудсмен аппаратынын кызматкерлери жаз аткаруу мамлекеттик кызматынын номер 1 тергөө абагында отурган айрым жарандар менен жолугуп чыкты. Бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы билдирди. Басма сөз кызматы тараткан маалыматта акыйкатчы жолугуп сүйлөшкөндөрдүн аты жөнү баш тамгалары менен белгиленген. Ал белгилер мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин тарапташтары Фарид Ниязов, Канат Сагынбаев, Мейрбек Мискенбаев, Кыяз Майилов, Амантур Жангырчиев жана Равшан Жээнбековдун аты жөндөрүнүн баш тамгаларына дал келет. Камактаалар кармоо шартына жана мекеменин жетекчилигине эч кандай дооматы жоктугун билдиришкен. Айрымдары адвокатынан кире албай туугандары менен байланыштуу катталышуу да мүмкүн болбой жатканын билдиришкен. Акыйкатчы жолуккан камактагылардын бири 1-май райондук соту анын катышуусу жок эле бөгөт чарасын узартып койгонуна нааразы болгон. Жолуккандардын дагы бири 3 айдан бери тергөө иштери жүрбөй жатканына арызданган. Акыйкатчы абактагылардын айткан маселелери боюнча иш жүргүзүлөрүн билдирди. Кыргыз өкмөтүнө караштуу майыптар иштери боюнча кеңеш түзүлүп, анын жоосу бекитилди. Бул тууралуу чечимге премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев кол койду. Түзүлгөн кеңеш майыптардын көйгөйлөрүн чечүү, аларга жардам берүү боюнча иш чараларды иштеп чыгуучу жана кеңеш берүүчү туруктуу коллегиялык орган болмокчу. 2011-жылдын 21-ноябрында Нью-Йоркто Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 66-чы сессиясында Кыргызстан майыптар укуктары жөнүндөгү конвенцияга кошулган. 2019-жылы 13-мартта президент Сооронбай Жээнбеков Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясы тарабынан 2006-жылдын 13-декабрында кабыл алынган жана 2011-жылдын 21-сентябрында кол коюлган майыптардын укуктары жөнүндө конвенцияны ратификациялоо жөнүндө мыйзамга кол койгон. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда 180 000 ашык майып бар. Анын 30 000 жакыны 18 чыга элек. Укук коргоочулар өлкөдө майыптарга жетишерлик кам көрүлбөгөнүн айтып келишет. Кыргызстандын Тажикстандагы элчиси Жаныш Рустамбековдун соңку учурдагы чек ара маселесине ак же көк деп үн катып койбогону болду. Мамлекет аралык маселелер болгон жана болор учурунда 24 саат бою тынбай иштеп, өлкөнүн кызыкчылыгын коргоо элчинин негизги милдети. Бирок биздин элчилер камырабай ордуларында отурушат деп сындагандар да күчөдү. Биздин элчилердинге нааразычы болгон адамдарыбыз көбүнчө ушул жооп жок, чалсаң телефон албайт. Анан коронавирус деп азыр общелер жумушка келбейт деп жатышат да, ошол боюнча чоң маселелер бар. Эми ал адамдын өзүнөн, анан жашы көп улгайгандан кийин дагы өзгөчө мына кошуна Таджикистан, башка өлкөлөрдө жашыраак балдар барыш керек экен да, ошон үчүн реакциясы дагы, энергиясы дагы көбүрөөк болот. Карантиндик кырдаал кимдин ким экенин дагы бир ирет көргөздү көрүнөт. Чет өлкөдөгү мекенине кайта албай жаткан мекендештер, элчилик эптеп бере албаган жардам жок болгондуктан Турция менен Россиядагы элчиликтерге нааразы болгондор социалдык тармактарда видео кайрылуу жүктөшүүдө. Мындай маселелердин кайталануусун Кыргызстанда дипломат адистердин жетишсиздиги, эл аралык мамилелерди жөнгө сала албагандыгы себеп болуп турат. Карьердик дипломаттарды көбүнчө жибербей, баягы мисалы үчүн чоң кызматтан же кызматты жакшы аткара албай, же болбосо бир кемчиликтер менен кызматтан алынган кишилер баягы бизде сразу оппозицияга кетип калат да, анан ошолорду оппозицияда кетип оозун жаап бөлөк жактарга жиберип ушундай алган учурлар көп кездешет да. Элчи болуу үчүн эреже боюнча дипломатиялык адистикти аяктагандан кийин тышкы иштер министрлигинде бардык рангтан өтүп тепкичтеп көтөрүлүп такшалган соң гана башка өлкөгө элчи кылып жиберүүгө мүмкүн. Бирок бул эреже азыр унутта калып эске алынбайт дешет.
үчүнчү секретарь, экинчи секретарь, биринчи секретарь, анан советник деп коет, анан советник посланник, андан кийин анан чрезвычайный полномочный посол болуп ошондой рангтардын баарын өткөндөн кийин анан ошол барып элчи болуп иштейт. Бул элчилер баягы натыйжалуу жакшы иште берет да бөлөк мамлекеттерде. Деген менен айрым элчилерибиздин таржымалына карап көрсөк, такыр эле дипломатияга тиешеси жоктор. Маселен, Кыргызстандын Тажикстандагы элчиси Жаныш Рустамбеков 2005 жылдары Кыргыз Республикасынын экология жана өзгөчө кырдаалдар министрлигинин милдетин аткаруучу, 2005-2007 жылдары өзгөчө кырдаалдар министри, андан соң эле элчилик кызматка аттаган. Элчилердин иши элдин нааразычылыгын пайда кылып жатканын дагы бир себеби маяна маселеси болгондугун жүйө келтиришет. Булардын финансый маселелери да көп мезгилдер чечилген эмес. Бизге билинбеген менен бул дагы проблема экен да. Айлыгы өтө аз да. Биз эми сыртка көп чыктык. Ошол дипломат балдар менен сүйлөшсөң, учма-уч эле жеткен айлыгыбыз бар дейт да. Алар кээде мындай мамлекет бул жактан тапшырма бергенде түндөсө түндөсү эртең менен саат 6:00 туруп барганга өзүнүн каражатын дагы анча-мынча жумшаш керек болот. Ошондойго шарттары да жок. Эксперттердин айтымында дипломатиялык билими жок адамдарды чет өлкөгө жөнөтүү натыйжа бербейт. Себеби алар эки өлкөнүн ортосундагы саясий мамилелерди жана чоң расмий жолугушууларды уюштурууда ишин жөндөй албай жаткандары бар. Кээ бир учурларда карьердик эмес дипломаттарды жиберип атканы бул чындыгын айтканда мындай жакшы натыйжа бербейт. Мамлекеттеги жарандарды, өзүн мамлекетиндеги жарандардын укуктарын коргош үчүн ошол элчи иштейт да. А натыйжалуу иштеш үчүн дагы бир жолу айтайын, ошо карьердик дипломаттар жакшы иштей бере алат да, анткени иштин көзүн билишет алар. Учурда Кыргызстандын 30 мамлекетте элчиликтери бар. Эске салсак, Тышкы иштер министрлигинин алдында дипломаттарды даярдай турган академия да бар. Мындан сырткары бир нече жогорку окуу жайларда эл аралык мамилелер боюнча адистиктерге окутулат. Коомчулук соңку болуп жаткан окуялар кыргыз дипломатиясынын деңгээлин ачык көрсөттү дешет. Чет өлкөлөрдө Кыргызстандын кызыкчылыгын коргобой эле бизнес жасап, жумуш убактысынын тең жарымын эс алуу менен өткөргөн элчилердин орун бошотуп, дасыккан адистер келип иштесин деген чакырыктар күч. Айжигит Матраимов, Талант РСФ, 7-канал, Бишкек.